Саламатсыздар, кечиңиздер менен урматтуу телегөрүүчүлөр, коомдук биринчи каналдын түз эфириндесиздер. Ордо программасын көрүп жатасыздар. Буга чейинки көрсөтүүлөрүбүздө быйылкы жылдын ыйман адеп жана маданият жылы деп жарыялангандыгы жөнүндө кеңири сөз кылып, анын алдында абдан бир мааниси терең, кулачы кенен болгон чакырыктар тургандыгын сөз кылганбыз. Негизги эле мааниси бул коомдук тазалык, коомдук биримдик жана мамлекет үчүн кам көрүү, азыркы коомду жаңыныкка өзгөртүү, келечекти карай туура жолго салуу деген өңүттөгү чоң маселелер турат. Анын башатында бул улуттук кайра жаралуу жаатындагы иштерди активдештирүү, улут катарында, эл катарында, калк катарында, бүтүндөй бир мамлекет катарында өзүбүздү бекемдеп таануу жана анын өнүгүү жолуна дагы өзүбүздүн салымыбызды кошуу деген дагы чакырыктар жатарын анык билебиз. Мындан улам бүгүн биз ушул коомдук деңгээлде элдик демилгелердин аркасында өзүбүздүн улуттук кийимдерибизди, туубуздун баркын көтөрөлү, аларды барктайлы, даңктайлы деген өңүттөгү аткарылып аткан иштердин маани маңызы, максаты, эртеңки келечеги жана ушул иштердин мамлекеттик деңгээлдеги биздин идеяларыбызга тийгизген таасири жөнүндө сөз кылгыбыз келип отурат. Урматтуу меймандар, ушул кептин өңүтү ушунда. Бир канча жылдан бери мына өзгөчө ак калпак күнүн белгилөөнү салтка айландырабыз деп, аны көтөрмөлөгөндөр, катышкандар, колдогондордун масштабы дагы өсүп аткандыгын айтып атабыз. 2 жылдан бери элечектин маани маңызын бир элге жайылталы, ак элечек апалардын баркын көтөрөлү, ак элечектин орду кандай биздин коомдо деген өңүттөгү иштер дагы жайылып атат. Ага кошумча ушул туунун алдында бүтүндөй калкты бириктирип, биз алдыга өнүгүүнүн бир мекенчилдик жолун издесек деген дагы иштер бар. Мына ушул демилгелердин негизги максатына токтосок да, сиздер башында жүргөн уюмдар катарында сизден баштайлы. Мына эмне үчүн ушул учурларда капыстан чыга калган ой болду беле, же болбосо ушул маалы келип калган учур болгон үчүн ушул демилгелер жашап жатабы, эмнеден улам болду? Бул нерсе бир нерсе башталарда бул иште бышат же болбосо бир данек бышкан сыяктуу убактысы, сааты өзүнүн мезгили келгенде бул келип чыгат экен. Буга чейин ошол 2011-жылы Рыспек Жабиров ак калпак күнү деп пресс-конференция берип жарыялаган. Ошондон бери биздин фонд 2012-жылдан бери 5 жылдан бери ак калпак күнүн белгилеп уюштуруп келебиз. Өзүбүздүн мойнубузга алып ошол дайым уюштуруу иштерин. Бул жерде баягы ошол убакыт келип жетсе керек да, ошол нерсени алып чыгып элге жеткирүүдө алгандай долбоорлор иштеп, популяризация деп болот, ошол кылган аракет кылдык. Ошол убакытта калпактарды жанагындай биздин ошо фонддун максаттары эскичел бир өңүттө бербей, ошол жаңыча жаштар кабыл алып кете ала тургандай, жаштарды сыйлап баалап кете ала тургандай бир жетишкенге аракет кылып иш алып барып келе атабыз да. Бул ошол буга чейинки ошол бийлер деле жанагындай кийимдер деле ушул убакыт сааты келип чыгып аткан убакытта алып чыгып атабыз да. Айжан, мына быйыл 1000 ак элечек апалар деп ушул аябай масштабтуу түрдө өткөрдүк деп бир топ сөз болуп атат. Ошонун башатында туруп өзүңүз демилге көтөрүп бир учурларда ушуну кылсак кандай болот, ушунун деле мааниси бар эле, орду бар эле деп айтканыңыздын өзү бүгүн коомчулукта кандай орунга ээ болду деп айтсак болот? Бул баягы айрымдар белгилеп жүргөндөй таңуулоо же болбосо жөн эле эскичилдикти ушул бизге алып келем деген ниеттеги бир ойлордун масштабынан чыкпаган нерсе дегендерге кандай тийиштиги бар? Биз ушул улуттук кийим, баш кийим элечекти тарыхка кайрылуу деп мындан 5 жыл мурун жасап, тарых музейи менен биргеликте жасап чыкканбыз. Ал учурда биз ошо 18-19 кылымдагы тарых музейдеги экспонаттарды алып чыгып, анан ушул коомубузда бир аты чыгып келаткан дизайнерлер өзүнүн көз карашы менен бир жаңы нуктагы элечектерди тартып алып, кыргыздын секелегинен баштап байычесине чейин кандай улуттук баш кийимдерди кийделе деген темага кайрылуу жасаганбыз. Андан кийин арулук деген көргөзмөнү уюштурдук. Андан кийин мен элечекти сүйөм деген улуттук долбоорду уюштурдук. Бул жерде баса белгилей кетчү нерсе, Кыргызстан көп улуттук мамлекет болгондуктан биз ушул Кыргызстанда жашаган ар бир улут биздин улуттук баалуулуктарыбызга, тилибизге сый мамиле жасаса деген бир изги ойду максат кылганбыз. Ошол долбоорубузда ар бир улуттун өкүлү кыргызча сүйлөп, элечек кийип, ушундай бир долбоорду тартуулаганбыз. Андан кийин элечектин санын өзүбүз колго ороп, бардык кийимдерди өзүбүз жасайбыз. 100гө жеткирдик. 100 жана 1 элечекчен айым долбоорун өткөрдүк. Ошол долбоорун өткөргөндө биз элдин канчалык деңгээлде өзүнүн улуттук бир баалуулуктарына суусап, сагынып калгандыгын байкадык да.
ошондон кийин ошол элечекти бүтө элек деле 1000 элечекке жеткирели деген алдыбызга максат койдук. Биз азыр 15 апрелде бүт бардык Кыргызстандын областтарын кыдырып, өзүбүз элечек короп дайындадык. Ошол өзүбүздүн улуттук баалуулугубузду эл сагынып күтүп жаткан бир ушундай асыл баш кийимди ар бир карапайым калктын өкүлүнө кийгизип көрүүнү туура көрүп жатабыз. Кудай буйрса 15 апрелде старт алабыз. Ушундай демилгелерди биз баягы көпчүлүк адегенде эле кызыгуу менен колдогондугун байкадык. Жаштар өзгөчө мисалы ак калпакка мамиле кылды. Элечек жөнүндө демилге көтөрүлгөндө жанагындай ойкы кайкы оош кыйыш мамиле болгондугун белгилесек болот. Бүгүн болсо анын баягы арышы баратат деген нерсе. Бирок ошонун арасында дагы биз бүгүн мамлекеттүүлүк маселесин, анан кийин биз кандай мамлекетте өлкөдө жашап атабыз деген суроонун алкагында туруп дагы ошол азыркы жагдайдан улам дагы баа бере турган учурлар бар окшойт да. Имамида мырза, мына ушундай демилгелердин катарында акыркы жылдарда өзүңүз көтөрүп аткан ушул мындай тууга карата мамилени өзгөртсөкпү деген жааттагы иштериңизди сөз кылып жүрөбүз. Мунун максаты эмнеде турат, эмне буга түрткү болуп калды? Эми чындыгында өзүңүздөргө белгилүү, мына биздин карындаш инилерди айтып отурат. Бардык нерсенин баягы бышчу заман, бышчу убакыты келет экен да. Баягы муктаж болмоюн кээ бир демилгелер да көп көтөрүлбөйт экен. Анан тууду көтөрүүдө, тууду желбиретүүдөгү максат эмнегедир коомчулук кээ бир деңгээлде чүнчү бараткандай бир сезим калтырып атат да. Анан ошол дух берүү, күч дем берүү максатында анан бир улуттун или бир мамлекеттин бир эле желектин туунун астында эч бир нерсеге баягы карабастан бириге биле турган бул туу экен деп ошол колдон келишинче күчүбүз жетишинче тууга мамилени өзүңүздөр билгендей бул мамлекеттик символика. Бул нерсеге көңүл бөлмөйүн, бул нерсени сүйө билмейин, бул нерсенин маңызына жетмейин, башка патриоттуулук сезимдер болсун, башка нерселерге көңүл бөлүү кыйыныраак экен. Ушул багытта колдон келишинче атуулдуктарды аткарганга аракет кылып келатабыз. Эмне аркылуу ошону жеткирейин деп атасыз? Биз мына желек желбирегенде кээ бир улуттарды көрүп атабыз, кээ бир мамлекеттерди көрүп атабыз, кээ бир ушунчалык мекенини сүйгөн улуттарды көрүп атабыз. Желектин желбиреши менен көзүнөн жаш кете турган деңгээлде руханий байлыгы күчтүү адамдарды көрүп атабыз да. Ушул желекти желбиретүү менен ушул бир аз да болсо биздин улутубуз баягы ичиндеги сезим койгонсо, ичиндеги мекенге сүйүү болгон туя турган сезимини баягы ойготсок деген нерселердин алкагында иш алып барып атабыз. Бекбосын ага, биздин мамлекеттик туу ушундай колдоого, ушундай демилгелерге бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде муктаж? Биз баягы дайыма айтып келебиз да, канча эл өзүнүн туусун желбирете албай, кайсы бир туулардын алдында калып калган бир өкүнүчтүү учурлар бар деп. Биздин мамлекеттин туусунун желбиреп тургандыгы ушул өлкөдө жашап турган адамдарды бириндикке чакырган, бириктирип турган өзүнчө бир күч, өзүнчө бир ыйыктык деп дагы таарыйбыз да. Анан бүгүнкү күндүн шартында канчалык ушуга зарылчылык бар? Эми бул теманы биз көптөн бери көтөрүп, көп каралып келдик. Чындыгында көңүл бурулбай келди да. Тоону өзүңүздөр билесиз, эталондун бардыгы жасалган, бирок ар бир жерде ар башка. Ар ким билгендей жасап, даярдап, билгендей илип, туура эмес туура болгондой болуп туруп жүрөт. Ошол жөнүндө биз өкмөткө да чоң каралдык. Кандайдыр бир комиссия түзүп, же болбосо кандайдыр бир өзүнчө бир бөлүм ачып туруп ушу жалаң ушул символикалардын сапаты даярдалышы жөнүндө бир болсо деген ойлорду жакшы эле көтөрүп чыктык, бирок эмнегедир көңүл бурулбай келди да. Эми билбейм, азыр жылыш бар сыяктуу. Ошонун өзүндө да мына кечээ эле Нооруз майрамында
фотохудожник Эркин Болжуровду билесиз, парламенттик ошол айтты. Башка өлкөлөрдө мына даже өзүбүздүн эле Тажикстанда да кошуна өлкөлөрдүн баарында дейт, сайттарды ачсаңыз дейт, баары деген жанагы кривой менен жасалып, атайгап койгон экен, ошондо жазылып коет дейт. Эгер пайдалансаңыз ошону колдонуңуз деп. А бизде андай жок. Бардыгын биз даярдап өткөзүп, өкмөткө да бергенбиз, жогорку кеңешке да бергенбиз, бирок эмнегедир колдонулбай келатат ушу. Силерде ушул нерсе эске алынабы? Себеби жанагы балыкчы шаарында коюлган баягы туу дейбиз да, өзү турган. Анын тургузулушунда желектин өзүнүн жасалышындагы нерселерге көңүл бурулуп атабы? Агайдын эскертүүсү. Эми чындыгында агай бир жагынан туура айтып атат. Биз баягы коомдук жаран, коомдук ишкер катары биз ушул кыргыз мамлекетинин ичиндеги болгон материалдардын негизинде гана кыла алабыз. Өзүңүздөр билгендей, баягы аларды кармап дайым сактаган, аларды комиссия түзүп дайым баягы ийри жагын түздөгөн бир мекеме болбогондуктан биз колубузда болгон элге жайылган деңгээлде гана колдонуп келип атат да. Бирок агай туура айтып атат. Кээ бир деңгээлде балким бизде баягы ичиндеги биздин күндүн нуру кээ бир учурларда болду, нурдун мисалы санынын жетпей калган деңгээлде тигилген желектер болду. Же болсо биздин ошол баягы түндүктүн туура эмес коюлгандыгы деңгээлдер болду. Биз эми баягы биздин өзүбүздүн деңгээлде кылып аткандыгыбыздын айынан эң туурасын тандап алганга аракет кылып келдик. Азамат, биз баягы башка мамлекеттер жөнүндө сөз кылганда алардын улуттук бир символикасы болуп калган ушундай эле кийимине дейбизби, буюм тайымдарына дейбизби, жүрүм туруна карата, мындай коомдук маданиятына карата жасаган өздөрүнүн мамилеси, ошону таанып билүүсү, сиңире билүүсү деген нерселерге көп баягы баа берип айтабыз да. Ушундай экен, алар ушундай жасайт экен, мисалы Япон мамлекети ушундай экен, Кытай мамлекетинде мындай нерсе экен деген өңүттөгү бааларды беребиз. Бизде айтылып аткан азыркыдай аракеттер бизди бир башка мамлекеттерге таанытууда же башкаларды биз өзүбүздүн өлкөгө кызыктырууда туризм жаатында ала турган болсок, бир таасири болушу мүмкүнбү? Мааниси барбы? Мен баягы теманы кичине кеңирээк бир карап көрөйүн. Дүйнөдө глобалдаштыруу процесси жүрүп атат. Ошол процесстин ичинде дүйнө аябай кичирейип баратат да. Кичирейип барганда баягы интернет аркылуу, жаңы технологиялар аркылуу информация аябай бат жетип, дүйнөдө баягы ким көбүрөөк басымдуулук кылса, ошонун маданияты ошол элге сиңирилип кетип аткан процесс жүрүп атат. Ошол процессте ар бир маданияттын өзүнүн өзгөчөлүгүн, өзүнүн туруктуулугун кантип сактап калабыз деген тема курч азыр талкууда болуп атат да. Ошол эле мезгилде кыргызга тиешелүү болгон биздин маданиятка болгон маданияттын элементтерин канткенде сактап кала алабыз и сакташ керекпи? Сактаган күндө дагы ал кийинки муунду тарбиялоодо кандай мааниге ээ болот деген теманы биз азыркы учурда аябай талкуулап жатабыз. Сиздин берген сурооңуз да аябай туура. Кыргызстанды эгер бардык эле мамлекеттерди туристтер көбүнчө эки багытта карашат. Биринчи багыт бул ошол табигый потенциалы, канчалык деңгээлде ошол табигый потенциалы бар. Экинчиси маданий потенциалы. Кыргызстанда туристтер келгенде мына ушул эки жакка кызыгып келишет да. Бүгүнкү алып чыгып аткан тематика ошол кыргыздын маданиятына тиешелүү болгон элементтерди сактоо биздин өзгөчө, биздин туризм багытта аябай мааниге ээ, анткени ошого кызыгып келишет, ошол өзгөчөлүктү көрөлү деп келишет да. Көчмөндөр оюндарынын өткөрүү себебинин бири дагы мынакей ошол элементтерди казып чыгып, баягы болгон Кыргызстандын элине жайылтып, көрсөтүп, канчалык маданиятыбыз бай экенин, канчалык терең экенин көрсөтөлү деген бир идея менен алып чыкканбыз. Ошол нерселерди ишке ашып атат азыркы учурда. Анан азырда мына Кыргызстандын ар кайсы жерлеринде баягы этногородок деп коебуз, этно айылчалар ачылып, ошол жерде кыргыздын каада салттары, мына элечек, калпактын маанисине чейин түшүндүрүлүп, келген туристтерге айтылып бере баштады да. Бул мен ойлойм аябай жакшы бир себеп баягы биздин маданияттын көтөрүлүп кетишине. Азыркы коомдун талабына ылайыктагы бир мамиле болуш керек да. Жогоруда айтылгандай баягы
мына ушул баш кийим сөз кийилиш керек жана башка деген радикалдуу мүнөзгө өтүп кетпей туруп, ошонун бир маанисине жараша өркүндөп жайылып кетишине дагы бир көңүл бурушубуз керек окшойт да. Анан сиздер көтөрүп аткан демилгелердин мындай коом тарабынан кабыл алынышы, ошо түшүнүктүүлүк менен мамиле жасалышы эмнеден баалап билип өлчөп көрөбүз. Эми бул жерде алганда адамдардын өзүнүн кийип жүрүшүн, алып жүрүшүн баалап көрсө болот да. Баягы масса кийип кабыл алды ошол нерседенчи. Айтып аткан сиздин сөзүңүз туура болду. Биз ошол нерселерди салт десе бизде көбүнчө баягы кыйкырып ураалагандар көп да. О, кыргызча сүйлөшүбүз керек, калпак кийишибиз керек депчи. Бирок биз ошол калпак кие тургандай ошого ылайыктап шартка, азыркы талапка тууралап бере тургандай биз өзүбүз жетише албай атабыз да. Ошон үчүн баягы нерселерди колдонуп аткан убакытта коом оңой, жеңил кабыл алып кете тургандай, кийип кете тургандай, колдонуп кете тургандай бир нерселер жаратышыбыз керек да. Азыр андай нерселер жок болуп атат да. Азыр жаштарга мурдагыдай чоң калпактарды кийсең көбү кие албайт. Себеп дегенде машина уну айдаганда тоскоолдук, башка нерсе. Мисалы ошол жерде убакытта көрүп атабыз, мына Айжан айым отурат, ушул жерде кептакаяр мисалы хиджабка колдонуп атат да. Бул эми заманбапташтыруу да. Ошол эле убакытта биздин элементтер сактап калуу менен заманбапташтырып талапка жооп бериш керек да. Биздин ошол нерселерди таңуулоо менен муну кийишибиз керек, муну кийбесек болбойт. Кыргыздар муну кийип келген деген нерсе менен биз муну сактап кала албайбыз да. Муну жоготуп эле алып барабыз. Себепти ошону сактап, жандандырып, элге жеткирип, баасын, баркын, баамын көтөрүш үчүн биз адамдарга жеңил, желпи азыркы коомдун талабына, замандын талабына, жаштардын көз карашына жооп бере тургандай жеткизишибиз керек да. Ошон үчүн биздин иштеп аткан нерселер баягы кылып аткан убакта дайыма ошого карайбыз да. Себеп биринчиден бизде азыр жаштар болуп атпайбы, жаштар ошону алып кетиш керек да. Аларга жанагындай эле азыркыдай эле көп нерсени мурункудай эскидей таңууласаң, азыркы деңгээлде колдонуп пайдаланыш кыйыныраак турат да. Ошо бренд кылып аткан убакта Азамат мырза айтып атат, мындай брендте да көбүнчө муну биз желекти деле көтөрүп чыгууда, калпакты деле кийүүдө мунун баасын, баркын көтөрүшүбүз керек да. Ошондо баалап, барктап кийиш керек да. Азыр мисалы калпактардын түрү чыгып баштады, жаштар сыймыктан кийип баштады. Себеп дегенде ар кандай калпак өңү түсүнө жараша, жапыс жалпагына жараша чыгып атат. Ошол убакта желектерди деле мисалы түрк өлкөсүнүн түрктөрдү көрүп жүрөбүз, аябай сыйлашат, баарыбыз көрүп жүрөбүз. Бул жерде баасы чоң да желектинчи. Бизде мындай баалуулугун билгизбей жеткире албай атабыз да. Ошол заманга жаштарга башкача бир көз карашты жеткизе. Бизде жаштарга жеткизерде баягы өзүнүкүн эскиче бир көз караш менен берет да. Жуглин айдай бериш керек деген сыяктуу, эми азыр Тесла чыкты деген сыяктуу нерсе жок да. Ошол сыяктуу биз алып кете тургандай кылып жарата алсак, албетте коом кабыл алат, киет, колдонот, пайдаланат да. Ошол биздин максат, биздин фонд ошондой алып барганга аракет кылабыз да. Эми азыр сиз айткандай коом көрүп атасыздар, мурда калпакты тойго, ашка, жамандыкка кийсе, азыркы убакытта жаштар улуумун болобу баары көчөдө кийип чыкканда тартынбай калышты. Мына ак элечекти мисалы Супарада деле, Нооруз күнүндө деле көрдүк, апаларыбыз тартынбай кийишти. Мурда кийгенде баары актриса бул, сиз актёрсузбу деген бир үмүттө карачу да. Азыр болсо жок, андай эмес. Кийилген адамды умай эне катары же болбосо улуу адам сыйлуу катары көрүп калышты да. Баары чуркап барып сүрөткө түшүп алалы деп баасы баркы өсүп атат да. Бул нерсе ошол жаңыча биз көз караш менен жеткизүүдөн келип чыгып атат да. Ошон үчүн айтарым мындай, ар бир нерсени ушул биздин азыркы минут убакыт сайын жана кыргызда сөз бар го, 50 жылда эл, 100 жылда жер жаңы дегендей, ошол элге, жерге жараша чыгара алсак, ошол нерсе элементтерди сактай алсак, бере алсак, коом пайдаланат, киет, алып кете алабыз да. Айжан айым, өткөндө бир иш-чарага чакырып атат да, телефон аркылуу бирөөнү. Эже сиз жаңы иштелип чыккан жаңы стилдеги улуттук кийим менен элечекти эмес, сиз илгеркидей формасын кийип келиңиз, болбосо сизди киргизе албайбыз деген нерсе болуп атат да. Бул баягы иш-чаранын мааниси балким ошондой болгондур. Азыркы сиздер сунуштап аткан этаптагы демилгелердин мындай көрүнүшү, кабыл алынышы, ага болгон мамиле кандай болушу мүмкүн деп мындай баалайт элеңиз. Себеби мисалы жанагы биздин чапан, улуттук чапан деп азыр ат менен аябай тарап кетти, артынан издеп, буйрутма берип тиктирип кийип жүрүшөт да. Ошондой деңгээлге чыгаруу мүмкүнчүлүгү. Биз негизи ушул айымдардын баш кийимине абдан көңүл бурдук. Акыркы долбоорубузду дагы ошол ар бир айым ханыша деген долбоор ат менен алып чыксакпы дейбиз да. Анткени ушул 100 элечекти өткөргөндө ар бир айым көбүнчө үй кожойкелери келип атты да. Анан өздөрүн элечек кийгизгенден кийин көзгүдөн көрүп, өздөрүнө башкача көз караш менен башкача баа берип атышты. Мен ханышадай эле айым турбаймынбы дегендей көп ой пикирлер айтылды. Бул жогоруда Улан мырза айткандай,
элечек баш кийим бул аялдын өзүнүн барктуу ордуна кое ала турган баш кийим. Сен элечек менен эшикте жүргөндө эч качан бир копол мамилеге туш болбойсуң. Сага сөзсүз сый урмат менен мамиле кылышат. Сиз айткан азыркы жасалган улуттук кийим менен эмес, эски улуттук кийим менен кел деген сөз бул эң бир курч турган маселе коомдо. Анткени элечекти мен ойлойм бул эң адепсиз, эң элечекке болгон бир жоопкерчиликсиз мамиле. Бул жана картон кагаздардан ороп эле элечектин каркасын эле чыгарып коюп атат да. Мындай мамиле жасалыш керек. Биз мындай улуттук баалуулугубузга мындай мамиле жасоо менен маданиятыбызды сактап кала албайбыз. Жогоруда мырзалар айтып өткөндөй, ар бир улут өзүнүн тили менен жана улуттук кийими менен ошол ааламдашуу процессинде ошол эки нерсе менен гана сакталып калат. Кыргыз тили менен жана улуттук кийими менен гана өзгөчөлөнө алат. Ошол улуттук кийимдерди азыр бир орнаментте эле өзүңүз көргөндөй бир декольте көйнөккө чаптап коет, же шымга чаптап коет. Анан ошону улуттук кийим деген түшүнүктөр пайда болуп келе жатат. Биз 20-30 жыл аралыкта ошол улуттук баалуулуктарды жоготуп койгондон кийин азыркы жаштарга биз эмнени калтырып жатабыз, ошону ойлошубуз керек. Орнамент чапталган эле кийим бул улуттук кийим болуп эсептеле бербейт. Элечек картонго бир орнаментти чаптап койсоң эле элечек болуп калбайт. Элечектин оролу өзүнүн тартиби бар. Элечек канча бир метрден туруш керек, элечек кепинге жараш керек, элечек дагы бала төрөгөндө ошол балага ороо болууга жараш керек. Анын өзүнүн бир маданияты бар да, элечек ороо, элечек кийүүнүн маданияты бар. Ошол нерселерге биз абдан жоопкерчиликтүү мамиле кылышыбыз керек деп эсептейм. Ошого туура мамиле кылганга биздин азыркы коом даярбы деген дагы суроо бар да. Эми коом эч качан жаңыланууга даяр эмес. Коомго түрткү берчү лидерлер эмне үчүн ар бир коомдон чыгат? Ошол коомго бир нерсени көргөзгөнгө, жетелегенге үлгү болууга лидерлер келип чыгат да. Ошондуктан коом даяр эмес деп коомду күтүп жүрө берсе, анда коом эч качан эч нерсеге даяр болбойт. Аны бир алдыга жетелеген лидерлер чыгыш керек деп эсептейм. Имамбек мырза, мен бир чын экенин, калп экенин азыр өзүңүз тактап бересиз го? Укканым бар эле, ошол сиздин демилгениңиз менен Бишкек шаарында бир канча кабат үйдүн бою менен тең келе турган бир улуттук баш кийимдин монументин тургузса болот, жасаса болот деген демилгени көтөрүп жүргөндүңүз. Буюрса ал бир чындык. Мына ушул жылы биз Рыспек Жабиров менен ошо 5 март күнү тамашоодо бир катарда жюри болуп калып, айтып сурап калдым ал кишиден. Рыспек байке, сиз деген бүгүн 5 март ошо калпак күнүнүн бир демилгелеген адам катары сиз бизге артпашыңыз керек эле, кандай десем, имандин өзүң көргөндөй деп калды. Анан ошол жерде көрүүчүлөрдүн алдында ошол кишиге дух берүү, күч дем берүү максатында эмки жылы 5 март күнү ушул биз курулуш жагын кылып берсек, 20 метрге чейин, азыр баягы конструкция жагында ойлонуп көрөбүз, 20 метрлик бийиктикте бир кыргыздын калпагына. Ушул жергиликтүү бийлик дагы бизге жер бөлүп берген болсо, жакшы бир конструкциядан жакшы бир кыргыздын калпагына орнотсок. Конструкциясы ошо калпактын каркасы болуп, бир 20 метрлик кылып, 5 март күнү ошол жерге барып, калпак күнүнү белгилей турган бир жер кылсак деген максат көздөдүк. Буюрса эмки жылы 5 мартта буюрса ошонун ачылышыга чакырабыз. Азамат мырза, ушундай нерселердин маанисин сиз кандай кабыл алып келесиз? Кандай мамиле эсептейсиз? Мен аябай баягы туура кабыл алабыз. Анткени бул өзүнчө эле бир туристтик бир объект болуп калмак эле да. Анткени ал жерге келип көптөгөн мисалы чет өлкөдөн келген жарандар ушул жерге келип сүрөткө түшүп, андан кийин аны өзүнүн баракчаларында жайылтышып, башка элдер көрүп, бул биздин баягы улуттук баш кийим, улуттук кийимдерге болгон бир чоң бир реклама болот эле да. Мындай нерсени ар дайым колдоп келебиз. Бул демилгени биз мен ойлойм жакшы демилге деп. Бекбосын ага, бул сиз айтканда жанагы тууну даңазалаш үчүн, же болбосо улуттук баш кийимдерди даңазалаш үчүн өзүңүз айткандай иштелип чыккан норманы сактап, өзүңүз айткандай баягы
түп нускасы деп коелук, ошонун так сакталышы, биринчи кабыл алынган вариантында жасалышы эле жетиштүүбү же дагы кандайдыр бир колдоо, коштоолор керекпи? Мисалы биз айрым учурларда ошол интернет сайттарына чыга калган кептерди угуп окуй калып атпайбызбы? Мамлекеттик эле мекемелердин үстүндө турган тууларыбыздын жанагындай кебетеси кетип, өңү өчүп, айрылып, тытылып, шалбырап калганга чейин карабай койгон жагдайлар бар да, мисалы кээ бирде. Албетте бул сөзсүз түрдө жогору жактан болуш керек да. Бул мисалы менин ушунда Түркиянын гимни кабыл алынганда атайлы президент указ чыгарат экен, символикалар кабыл алынганда өзүнүн указы менен буну ыйык катар санап, эгерде кандайдыр өзгөртүү же кичинекей бир бузуу же кемсинтүү деген болсо, ал жоопка тартылат дегендей указ чыгарып турду уктум да. Ошон үчүн мынакей азыр көрөсүздөр, майрам сайын карасаңыздар, Түркиянын шаарлары кыпкызыл, бүт желектер, ар бир балконда. Мисалы мен 2 жылдан бери өзүм балконумду илип жүрөм, жалгыз. Бүт микрорайондо менин жалгыз илинип турат. Ошондо дагы мен ойлойм, бир кезде дагы менин артыман эчигендер да болот. Себеби мен буган былтыр жана балдар мык менен, жип менен жасашпады тууну. Ошондо мен ушу балдардын, жаштардын ушунчалык бир сүйүүгө, тууга деген бир сыймыгы, кандайдыр бир сыйын сездим да. Ал гана түгүл, бизге да ушунчалык бир кадимкидей сыйлап, бир жакшылыкка сөздөрүн айтышты. Бул аслында көйлөп оратпайбыз. Мисалы үчүн деген чет элге чыкканда, спортсмендер эметкенде, жеңишке алганда тууларды алып жүгүрүп жүрөт. Өз көчмөндөр оюнда да ошондой болду. Бул кадимкидей адамдарга бир күч дем алып келип аткандай сезилип атат. Мисалы үчүн биз эми карга баласын аттагым дейт, өзүбүздүн жаныбыздан жаралгандан кийин бул ар качан биз үчүн ыйык, ар качан жакшы. Көздөн жаш чыкканга чейин ушундай бир толкунуп кетесиң кээде ушундайларды. Бул бара-бара болот деген сөз. Албетте үстү жактан өкмөт тарабынан бир колдоо болсо, жанагындай мисалы үчүн мурун эченде сөздөр айтылып келди го. Азыр бир аз жогору жактылар мактап койгон сайын мында кайра чыга баштады, кичинекей көтөрмөлөнө башталды. Жанагындай темаларды көтөрүлө баштады. Мисалы үчүн эталон боюнча иштөө жөнүндө мондай бузгандарды, буларды кайрадан чыгарып атпайбы жана баракчаларда. Бул жакта кыйшык илинип турат. Мунуга көн булгула, бул жерде тиги таптакыр эшикке эметип коюптур. Тартынч кылып коюптур. Мында карагыла, жоопко тарткыла дегендей көп чыгып атат. Бул өзү кубанычтуу, кандайдыр жылыш бар экенин белгисип турат. Ушу. Бул туубуз ушул кыргыз мамлекети экендигин белгисип турат. Анан ошол жергиликтүү калк деле ошонун ар бири эмне үчүн ошондой күн тартылгандыгын, эмне үчүн ошондой нурлар кеткендигин, түндүк эмнени билдирип тургандыгын, эмне үчүн ошондой жайгашкандыгын чечмелеп бере тургандай деңгээлде болсо, мындан дагы жакшы болот эле. Себеби япониялык кайсы бир адамдар айткандай, биз туристтерди же башка бир конокторду чакырып, ушу биз мамлекетибиздин ушундай мамлекет экендигин, тарыхы терең экендигин көрсөтүш үчүн айрым бир учурларда уламыштарды ойлоп таап, азыркыча бир жасалмалап, анан кийин ишти жүргүзөбүз. Силерде болсо, мисалы кийимиңерден тартып баскан турган жашаган жериңерге чейин уламыш даяр нерсе экен деп айтышат да. Экинчиси, бул улуттук кийимди, баш кийимди өзгөчө байлап атканыбыз бекер эмеспи? Чет мамлекетке чыкканда калпак кийип калган адамдардан өзгөчө кызыгуу менен сурап, бул эмне болгон баш кийим, каяктыксыңар деп анан кийин баягы тарых таржымалар аркылуу таанып аткандыгын да белгилеп атабыз да. Мына биз туристтик мамлекет катарында өнүгүүнүн жолу, биз ошол баягы тарыхый өзгөчөлүгүбүз, маданий өзгөчөлүгүбүз деп өзүңүз айткан нерсени канчалык деңгээлде биз кеңири жайыкка чыгара алып атабыз ушундай этаптардан алганда? Эми азыр көбүнчөсү болгон иш-чаралардын баардыгы Кыргызстандын ичинде жүргүзүлүп калып атат. Кээ бир себептерден, анткени келген туристтерге эле ошол жердеги маданиятыбыздын өзгөчөлүгүн, маданиятка ичинде болгон элементтердин өзгөчөлүгүн ушул жерден айтып берүү менен гана чектелип атабыз көп жерлерде. Бирок быйыл мынакей дүйнөдө болгон жарманкелердин көбүнө катышып келдик.
Лондондо качтык, Испанияда качтык, Берлинде качтык, Москвада качтык, эми Ташкент менен Алматы калды. Ушул жарманкелердин бардыгында быйыл ушул маданият өзгөчөлөнү деп дүйнөнүн 140тан ашык мамлекети ошол жерге келип жаңы заманбап стендтерди курушат. Биз ошол жарманкелердин бардыгына боз үйдү алып бардык. Ошол 140 мамлекет болуп турса, ошонун ортосуна алып барып туруп, боз үйдү тигип, ичине боз үйдүн жабдыктарынын баарын алып келип, улуттук кийимдерди коюп, ар бир келген туристке ошол жерде айтып берип аттык өзгөчөлүк эмне экенин, мааниси эмне экенин, баягы эмне менен чечмеленет экенин ошол жерин түшүндүрүп берип аттык. Кызыгуу абдан чоң болду. Мынакей ошол этникалык теманы көрсөтүү менен мынакей акыркы 4 жарманкеде дүйнөнүн эң жакшы 10 стенддин ичине кирдик. Азыр жаңы эле Москвадан келишти. 2017 жылдын эң жакшы туристтик багыты деген баягы сыйлыкты алдык да. Ушундай иш-чаралар аркылуу азыркы учурда мынакей улуттук баалуулуктарды, улуттук өнөрүбүздү, улуттук боз үйүбүздү, кийимдерибизди чыгарганга аракет жасап атабыз. Андан тышкары билесиз, дүйнөнүн бир канча мамлекеттерине жыл сайын биз маданият күндөрүн өткөрөбүз. Ал жерлерде да барганда да биздин маданиятка тиешелүү элементтердин баардыгын максималдуу түрдө жайылтканга аракет жасап атабыз. Мамеде мырза, жанагы Турциянын мисалын агай айтканы бекер эмес да, себеби биздеги жанагы бийик тууну борбордук аянтыбызга орнотуунун башындагы ой дагы ошондон улам келгендигин айтып жүрүшөт да. Баягы Стамбул шаарында канча бийик желек турса, шаардын кайсыл жерине барбасаң, сен өзүңдүн желегиңди, мамлекеттик тууну көрүп, баягы башкача мамиле болуп турат, сезилип турат деген нерсе да. Мына Балкчы шаарына орнотподуңузбу бир желекти? Бирок ал жерде дагы бир айрым учурларда жарала калган мындай маселелерди айтышты. Бул архитектуралык ордун табыш керек эле, жасалгасын табыш керек эле, жана башка деген нерселер дейт да. Бул уланышы бар ишпи? Улана тургандай. Эмне болуп уланат? Албетте, биз эми баягы ал жерден да өзүңүз айткандай кээ бир баягы кыйшык нерселерди тапканга аракет кылышты да, бирок ал балыкчыдагы желектин бийиктиги 35 метр бийиктикте болду. 9-га 6 көлөмдөгү желектин өзүнүн размери. Анан ал жерде белгилүү күчтүү архитекторлор иштеп, жердин астына пайдубалын бекемдеп, бийиктигине жараша, баягы шамалдын ылдамдуулугуна жараша ошол желек көтөрүлдү да. Анан баягы сиз айткандай кээ бир деңгээлде балыкчыбыз эми Кудайдын керемети өтө шамалдуу шаарыбыз. Кээ бир деңгээлде шамалга туруштук бербеген күндөр болуп атты. Айрылганга чейин барып атты. Биз бир кыргыздык атуулдук парс катары ал желекти көтөрдүк. Анан ошону менен эле бирге шаардын балансына өткөрүп берип, көздүн карегиндей аманат деп өткөрүп бердик да. Анан бул улануу боюнча мына буйруса туубуздун, желегибиздин 25 жылдыгынын урматына буйруса эртең ишемби күнү, 6-күнү ошол Ош шаарынын киребешинде 45 метрлик бийиктикте ошо кыргыздын туусуну 9 метрге 13 метр размериндеги тууну желбиретүү максатыбыз бар. Анан ошол балыкчыда дагы пилотный проект катары биринчи баштаганда ошо элдин алдында, калың журттун алдында айткан болчук. Буну 7 дубанга буйруса көтөрсөк. 7 дубанда өзүңүз айткандай кичинекей эле баягы көзгө көрүнбөс или баягы көзгө илинбес деңгээлде эмес, тескерисинче көзгө көрүнчү. Болгондо да айлампаларга орнотконго аракет кылып атабыз. Айлампаны ар бир кыргыздын жараны, балким 3 мүнөт, балким 3 секунд, 5 секунд арасында айланып айланган сайын ошо желектин желбирегенин көрүп, ушул сезимиге бир аз чок салсак деген максат менен буюрса иш-чараны улантып келатабыз. Зал, силердин пикир болсо, кыскараак, Улан мырза, сиз айтып атасыз, ошо калпакты биз күнүмдүк турмушта элдин баары уялбай кие баштады депчи. Ошол жагын ойлонгоңуздар жакшы. Ал эми аны ошо күндө кие берип, баркын жогото алабызбы? Ошол жерин кандай ойлонуштурдуңуздар? Ошону айтып берип коесузбу?
Биринчиден сурооңузга чоң рахмат. Эми баркын жоготобуз деп биз кийбей муну музейде сактап коюшта болбойт да. Муну биз дагы жеткирип беришибиз керек. Мен өзүм жеке оюм мындай да. Ата-бабабыздан калтырып кеткен нерселер бизге мурас. Каада салттар биз үчүн байлык. Жетпес баалашыбыз керек да. Анан ошол убакытта биздин бүгүнкү жашап жаткан нерсебиз дагы бүгүн да ошол тарых да. Ошон үчүн биз дагы кандай пайдаланып, биз дагы кандай ошону жеткизип бере алабыз, ошондо турат да. Эми бул жерде баркында жетпей калабыз деп эле кийбей коюп сактап коюш бул өзүбүз эмес. Биз муну өзүбүздү кийүү менен, ошону дайым алып жүрүү менен биз ошону даңазалайбыз жана барктайбыз да. Айткандай чет өлкөгө чыккан ошол деле желекти деле алып жүрүү менен ошол дайым өйдөрө көтөрүп атабыз да. Анан сөзсүз түрдө биз муну коркпой кийишибиз керек, дайым кийишин каалайбыз. Дайым бул нерсе сыймыктар менен алып жүрүш керек. Анан андай жанагындай кичинекей нерселерден коркуу болбош керек, менин оюмча. Дагы бир суроо. Саламатсызбы? Агай, суроом сизге. Мен дагы азыркы учурда сиз жогоруда айтып өттүңүз. Негизинен ошо калпактын көлөмү чоң болгондуктан аны коомдук жайларда кийүү өтө ыңгайсыздыкты жаратат деп. Балким сиздер ушул жагынан ойлонуп көрүп, азыркы замандын талабына жооп бере ала тургандай заманбап стилдеги, заманбап түрдөгү калпактарды чыгарасыздар. Балким ушунун натыйжасында ошо жаштардын ыйык ак калпагыбызга болгон кызыгуусу күчөйттүр. Албетте, аябай жакшы суроо болду. Бул суроо буга чейин биз баштаган убакытта бир убакта билесиздер, калпактар өндүрүш жок калган. Бизде Кытайдын эле жанагы синтефон материалы менен эле печаттап чыгарып калышкан. Биз ошол ак калпак күнү жана Рысбек Жабиров айткандай чыгарып чыккандан бери биз ошол көтөрүп келатканда азыркы убакытта мен билгени 7-8 цех ачылды. Ошол кийиздүү сапаттуу калпактар чыгып баштады да. Бул ошол талапка баасы дагы жогору, бирок сапаты да жакшы. Ошондо элдер сыймыктанып кие тургандай болуп баштады. Азыр сиз айткандай калпак деп шляпага окшош да чыгарып башташты. Муну биз тыюу салбашыбыз керек. Бул чыгыш керек, колдонулуш керек. Анткени баары бирөөнүн көзү ар кандай, жаштардын көз карашы башкача. Ошол убакытта сиз айткандай калпактар жаппыз, ыңгайлуу шартта бардык жерде өңүнө жараша чыгып атат. Эми албетте каршы болгон адамдар бар, улуу адамдар бар. Мындай өңдө кийбеш керек, ак калпак эле болгон деген нерселер бар. Бирок биздин дагы өзүбүздүн дагы азыркы убакытта тарых жаратып атабыз. Өзүбүздүн да көз карашыбыз болуш керек, өзүбүздүн да бир багытыбыз болуш керек. Ошол менен биз кийинки муунга жеткизип беришибиз керек да. Балким бизден кийинки бир 30 жылдан кийин жаштар калпакты башка бир формасын таап чыгар, бирок ал дагы биздин кийинки тарыхыбыз болуп калат. Себеп дегенде азыр ата-бабабыздын биз Александр Македонский деп окуган сыяктуу кийин бир убакта Марк Цукерберг, Илон Марксты окуп калышыбыз мүмкүн. Ошол убакытта бизди дагы бул аталарыбызды, эжелерибизди да сиздер биздин балдарыбыз окуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз да ошондой татыктуу, коомго жарактуу бир нерселер жаратып бергенге аракет кылышыбыз керек да. Асмандан жарык көрсөң жылдыз деп бил, ак калпак кийгендерди кыргыз деп бил деп айтылгандай эле маселе боло турган өңүткө түшүшү керек деп биз дагы мындай демилгелерди колдойт элек. Себеби туубуз биздин жогоруда айтылгандай мамлекеттик өзгөчөлүгүбүздү, бекемдигибизди, эркиндигибизди көрсөтүү өзүнчө өлкөбүз биз. Мына бул жакта кыргыздар могул жерде жашайт. Биз Кыргызстан деген мамлекет момундайбыз деп айта турганга негиз болуп бере турган болсо, биздин калпагыбыз, элечек, мына биздин сиздер айткандай маданиятыбыз кандай болгондугун, байыркы замандардагы табылган архивдик материалдарда көрүп, биздин тамырыбыз каякта экендигин далилдеп бере тургандай. Анан мынакей кыргыздын өңү, кыргыздын кийими, кыргыздын жүрүм туруму, жашоосу ушул деп бир көрүп бере тургандай деңгээлге чыгат деп ойлойбуз. Бирок албетте ар кандай өзүңүз айткандай оймо чиймеси, жасалгасы ар кандай болушу мүмкүн. Ошондой болгон күндө дагы түбү, нускасы, мааниси, баасы, баркы сакталып калса деген биз чакырык менен ушул программабызды жыйынтыктайт элек. Катышып бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ылайым биз улуттук бак дөөлөттөрүбүздү көтөрмөлөй турган, бийиктете турган, ошонун аркасында ааламга кыргызды кыргыз катары көрсөтө турган, Кыргызстанды тааныта турган бир иштердин боло беришине тилектешпиз. Саламатта калыңыздар.